Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги жарандык жөнүндө мыйзамга түзөтүүлөр менен өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн үстүндө иштеп жаткандыгын өкмөттүк эмес уюмдар айтып чыгышты. Бул туурасында айрым маалымат булактары жазып чыкты. Бул мыйзам долбоордо жарандыгын таануу, жарандык алуу, жарандыгын токтотуу деген түшүнүктөр киргизилүүдө. Юстиция министрлигинин алдындагы комиссия жарандыгынан ажыратуу маселесин карай турган болуп жатат. Укук коргоо уюмдарынын айтымында бул мыйзам долбоору коомдук угуудан өтө элек. Конституциялык мыйзам иштетилип жатыптыр. Аны ким иштетип атканын мен билбейм, бирок бул парламентке түшө элек. Жанагыл өткөн форумда мен ал жөнүндө кичине айтып кеткеним, анткени ал мыйзам долбоору уже даяр. Даяр болуп атат да, эми парламентке түшөт. Ага чейин сиз азыр сурап кеттиңиз, коомдук угуудан өттү эле. Жок, коомдук угуудан өткөн жок. Мен ойлойм, муну азыр жашыруун катары иштетип аткандан кийин эми парламентке түшкөндө алар коомдук угуу өткөзөбү өткөзбөйбү билбейм. Негизи бул мыйзам долбооруна биз абдан чоң көңүл бурушубуз керек. Негизи жарандык активисттер, саясатчылар жана журналисттер дагы. Мындай өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн негизги себеби катары укук коргоочу Төлөйкан Исмаилова менен Азиза Абдырасулова эл аралык издөөдө жүргөн кылмышкер Кадыржан Батыров менен 2016 жылы дүйнө мамлекеттеринин Варшавада өткөн адам укуктары боюнча иш алып баруучу уюмунда чогуу отурган себеп болгон деген божомолдор айтылууда. Анда Кадыржан Батыров өзбектердин укугу корголбой жатат. Кыйналган эл кыйналган боюнча калууда. Бул өлкөнүн өкүлдөрү сизде берип жаткан маалыматтар жалган. Белгилеп кетейин, Кыргызстанда демократия деген жок деп билдирген болчу. Чет өлкөдө качып жүргөн Кадыржан Батыровтун мындай сөздөрү кыргызстандык интернет колдонуучулардын нааразычылыгын жараткан. Ушул убакта Кадыржан Батыров менен чогуу сүйлөшүп отурган укук коргоочулар Төлөйкан Исмаилова менен Азиза Абдырасуловаларды Кыргызстандын жарандыгынан ажыратуу маселеси да айрымдар көтөрүп чыгышкан. Бул боюнча социалдык тармактардын колдонуучулары өз комментарийлеринде жазышкан эле. Ошол учурда атайын бир топтолгон бир адамдардан топтолгон бир группалар пресс конференция берип буларды ажыратыш керек деп эле ошондо эле бир кандай аракеттер жасалган да. Эми азыр эгерде ушундай мыйзам кабылданып калса, анда бул деген чынында эле ошол жанагы куугунтуктун эң акыркы кадамы деп коеюнчу, эң акыркы ошо шаг болуп атат да. Бул эми баягы сизди иш деле козгобой, эчтеке кылбай эле просто жарандыктан ажыратып койсо, сиз деген баардык өзүңөрдүн укуктарыңардан бул Кыргызстанда ажырап каласыз да. Бириккен улуттар уюмунун комитети 2017 жылдын 16 августунда 120 сессиясында Кадыржан Батыровдун Кыргызстанга болгон арызданышын карап чыгып, Кадыржан Батыровдун жеке даттануусун негизсиз деп четке кагып, акыркы чечимди чыгарган. Негизи жарандык коом айрым саясатчылар дагы каршы чыгышкан. Анткени алар айтышкан, бул киргизилип аткан өзгөрүүлөр көбүнчөсү жанагы адамдын укугуна, эркиндигине каршы нормалар киргизилип атат. Вот азыркы ошо каршы нормаларды булар азыр мыйзамдатып атат. Дагы өзүнчө мыйзамдар түзүп атат. Мен ойлойм, бул жерде азыр жарандык коом, баардык саясатчылар, парламенттин депутаттары дагы бул мыйзамга деген каршы чыгыш керек. Мындай процедура ошол негизи жарандыкты берүү боюнча балким колдош керек, бирок жарандыктан ажыратуу боюнча ал ушундай жакшыраак карашыбыз керек да, баарыбыз тең талкуулашыбыз керек. Кабыл алынуучу жаңы мыйзам долбоорунда Кыргызстандын жарандыгын алууга укуктуу тараптардын тизмеси келтирилген. Мисалы, башка өлкөдө төрөлсө дагы ата энеси Кыргызстандын жараны болгон балдар өлкө атылдугун ала алат. Дагы бир жаңы өзгөртүү катары жарандык алууда ант берүү жоболорун киргизүүдө. Бул мыйзам боюнча сентябрь айында кереге кеңеште жарандык коом жана журналисттер менен бирге дагы талкуу уюштурууларынын маалымат булактары айтууда. Тазагүл Эмилбекова, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.